Кутмандуу күнүңүздөр менен түз эфирде мен Алтынай Арстанбекова. Бардыгыбызга эле белгилүү, буга чейин деген жанагы жерлерди басып алуу, жер алып берем деп алдагандарга алданып калган, акчасын берип же жери жок, же акчасы жок калган жарандарыбыз толтура. Анан ошолор деген чогулуп, ошол жер алып берем, жер беребиз деген бир кандайдыр бир уюмдарга, кандайдыр бир коомдорго алдангандар чогулуп ошолорго каршы иш аракеттерди жасай албай келишет да. Себеби дегенде алар көбүнчөсү жана мигранттар болуп кетет. Анан кийин деген же жумушунан колу бошобой ушинтип жүрөт да. Анан кечээ мага бир эже чыкты. Алтынай, сен бизге жардам бербесең болбойт, ошол жер алып берем деп бизди элди алдап, акчаны алып алган мошенниктерге өзүбүз алып барып ровдга киргизип отургузуп берсек, тергөөчүлөр деген калкалап болушуп, колдон келишинче аларга жан тартып атат. Бул биздин деген немебиз, тиги жанагы элди алдаган мошенниктер, алдамчыларды жазалоого болгон күч аракетибиз текке кетип атат деп эже чалган экен. Анан эртең менен саат 11-ге Сокулукка бардым элем. Сокулукка барсак, прокуратурага кирди эже. Зубайда Ашыркулова деген эже чалды эле. Мен барсам, ошол прокуратуранын алдында турган экен. Прокурор кабыл алды. Прокурор кабыл алганда мен сүйүндүм. Азамат, кимсиңер деп киргизбей койсо деле болчу эле. Буга чейин ошондой болуп жүргөн да. Аны мен көрүп жүргөм. Анан прокурорго киргенден кийин Сокулук район прокурору кабыл алды. Кабыл алгандан кийин эгерде милициянын үстүнөн, милициянын жасаган жумуштары туура эмес болсо, мыйзамсыз болсо, анда үстүнөн жазгыла деди. Зубайда эже барып милициянын мыйзамсыз иштерин жазып аткан учурда эже өзү алып барып карматып берген алдамчы, анын атын азыр ким экенин билебиз, алдамчы дешип атат. Азыр сот чечелек ал маселени, алдамчы экени далилделенет, бирок деген бул жакта деген жабыр тарткандар турат да. Анан ошол аялдын баш коргоо чарасы көрүлүп, ал аял ошол Сокулук райондук сотунун чечими менен 2 айга камалган эже. Анан деген ал деген апелляцияга беришкен турбайбы? Эгерде Чүй областтык сотуна келген болсок, анда апелляция берип, ошол камакта 2 айга камалган аял киши, алдамчы деген, алдамчылыкка шектелип кармалган аял киши апелляция берип, анан эме кылган атыптыр. Ошол үй камагына чыккан атыптыр да, үй камагына чыгарбайбыз деп ушунча эл аракет кылып келатат. Эми азыр ушул сөздүн башы ошол аялды каматкан, ошол аялдын үстүнөн арыз жазып, милициянын айткандарына, жасаган жумуштарына канааттанбай жаткан аябай чоң топ эл турат бул жерде. Анда өз оозунан угалы. Мынакей биз азыр Чүй областтык сотунун имаратынын алдында турабыз. Жаңы мезгил, жер берем деп элди алдаганыңды токтот. Жаңы мезгил деген бул уюмбу, коомбу? Партия, жаңы мезгил деген партия. А партиянын лидери ким? Рита Сулайманова. Жаңы мезгил саясий партиясынын ИО деген не? Милдетин аткаруучу болуп жазылат. Асаналиева Гүлжамал дагы канча элди алдайт. Ага мыйзамдын тиешеси жокпу? Алдамчыларды калкалаган Сокулук прокурору жоопкерчиликке тартылсын. Садыр Жапаров, Камчек Ташиев, Сокулуктагы уюшулган жер мафиясын өз көзөмөлүңөргө алууңарды суранабыз. Сокулук ровдусу жер мафиясын коргогонду токтот дейт. Зубайда эже, мынау мага телефон чалып, Сокулукка кел, биз прокурорго киребиз деп чалып айттыңыз эле, кечинде сүйлөштүк элек. Демек, сиз деген ушу баягы мага, көз карандысыз журналист катары журналисттерге кайрылып, коомго чыгара турган маселе болуп калыптыр. Демек, сиз деген аябай кыйналган окшойсуз. Жанагындай орусча айтканда милицейский произвол деп коет го. Милиция кызматкерлери өзүнүн ишин аткарбаса, баягы жарандар кыйналат да. Сиз ошол алдамчылыкка шектелген адамды каматыш үчүн кандай, өзүңүз каматтыңызбы? Эмне кылды? Арыз жазсаңыз кыймылдабай коюштубу? Ооба, мен өзүм аракет кылып, арыз менен кайрылып, арыз жазганыман кийин дагы 9 күндө кармап келип, опирлердин да кыймылы жок.
бир нерсе десең эле жогору жактан чалып атат, жогору жактан кысым болуп атат деген шылтоолорду айтып эле туруп алат экен. Эже жогору деген МВДнын жетекчилигин айтып жогору атабы? дегенде МВДдан келген крышасын мен өз көзүм менен көрдүм коридордо. Кимси крышават этип, кимдиге балет этип келген. Ким экен таандыңызбы? Так, ал жерде отдел юстиция эме деген бар экен, юридический отдели бар экен. Ошол жерде талант деген бар экен. Ал деген могу машинистанын баласынын курсташы болот экен. Анан ошол апасын чыгарып кеткенге деген Сокулуктун роудусуна келип туруп, кабинеттерди кирип чыккандан кийин эле начальник роудусунан баштап оперуна чейин эле уже бизден отказ кылып кача баштабадыбы? Анан биз өзүбүз аракет кылып 23-үндө карматтык. 25-inde мэри пресечение 2 айга кармалды. Алар эч кандай кыймыл аракет жок. Мына бул Абышева машинистанын подельниги өзүнүн күйөөсү Рыспаев Сайпидин деген бар. Ал мынакей күлүп коюп жыргап гана коюп жүрөт. Элдин акчасын берейин деген ойлорунда жок. Ал жака акча бергендер бай кишилер эмес. Ал жака акча бергендердин баардыгы жөнөкөй кара жумушта иштеген жигиттер, аялдар, энелер даже. Мына мен өзүм эле жабыр тарткандар 2000ден ашат. Бул жерде деген исполняющий обязанность Сасаналиева, Гүлжамал ой деген Рита деген Сулайманова камалып кетти. Мына мен шайланам, мен жакында деген исполняющий обязанностьтан өтүп деген мен лидер болом. Мынакей Дыйканбаев, Курбанбек деген ак үйдө аппаратта отуруп туруп деген биздин документ 150 гектар чыгарып атат деп туруп анан кийин бизге деген бир токтомду көрсөтүп 91-постановление. Ал 91-постановление Миноборондун жери турбайбы? Алар деген тергөөгө келип сурак бериш керекпи? Анан кийин тиги машиницаны СУЗОго алып кирип алып, өздөрүнүн невесин алып кирип алып, анан аны калкалашып, анан көрсөтмө бербей жатат деп туруп, эч кандай тергөө кыймылдары башталбаса, эч кандай тиги жаңы мезгил партиясына ИО Асаналиевага эч кандай иш козголбосо, анан элдер эмне кылыш керек? Крайний мериге барганга мажбур болуп калдык да. Мына жаңы мезгил жөнүндө айтып берсеңиз. Жаңы мезгил партиясы өзү ал эл үчүн, коом үчүн эмне жакшылык кылганын биле албайм, бирок менин угушум боюнча ал мурда ошол партия болуп даярдалганын берегинде эле уже элди алдайт экен. Ал жерде Базаркулов деген бар экен, ал өлүп калыптыр, жердин үйдөсүнөн чыга албай. Эми Рита Сулайманова деген мисалы үчүн азыр алдагы машиниста менен ушу жер боюнча камалып 5 жыл сурок алып 1 жыл 10 ай отуруп чыкты СИЗОдо. Первомайский районунда соттолду. Анан ал деген бул деятельности токтоткондун ордуна ишенбеген, шектүү адамдардын колуна печатын берип коюп, элди эмне мындай кылып кыйнайт? Эмнеге ал башкара албаса деген тапшырсын, жапсын партиясын. Ошол Гүлжамалга күчү жетпесе жапсын, эмне тили кызык бар? Булар чогуу жеген, баары бир котелдо. Ошон үчүн булар бирин бири корголоп, камалга кирсин, кайра чыгарып, мына бүгүн Абышеваны деген мынакей апелляция жазышып, областной сотко мэри пресечениясын өзгөртүп, домашний арест, даже керек болсо эч кандай эч кимге төлөбөстөн аппак таптаза кылып чыгарып кетебиз дегенден биз чуркап келдик бул жерге. Эже Майрам Абышева деген ким? Майрам Абышева ошол жаңы мезгил партиясынын бир мындай айтканда бутагы. Булар пирамида бутак. Бутактарынан 22-23 киши бар. Булар элдин акчасына элитный офистерди снимать этишип, элдин акчасына жиптерди тебишип, элдин акчасына корпус үйлөрдү салышып, анан же булардын бирөөсү өлөт, же бирөөсү ушинтип камалат. Булар ушундай болуп келаткан жылдар. Алмаша берген бул өздөрүнчө эле бир булар мафия. Мафия дегенге акын бар. Себеби мен өзүм иликтедим, изилдедим, какшандым. Мен булар менен канча жолу сүйлөшүүлөр жүргүздүм. Бирок кидала да мындай айтканда. Эже булар дегенчи жанагы кайсы жерди берем дейт же жөн элеби? Булар Атбашинский айыл өкмөттүн 177-контур Миноборонго тиешелүү жерди булар подделка жасашкан. Өзгөртүшкөн токтомду. Анда бугачы же эме тиги Министерство оборонунун тиешеси барбы? Ошол жетекчилер Министерство обороны деген алар деген, наверное, угал шок. Айыл өкмөткө биз ошолордун постановлениясын көтөрүп барганда эле айыл өкмөт Хамза деген жигит бар экен. Ал деген эсооду, бул деген эже, бул Миноборондун стратегически важный жерди кантип ким берет? Кимдин башы экөө кайсы президент кол коет буга деген жоопту айтты бизге. Ошону кат түрүндө биз тергөөгө тапшырдык. Кайсы жерден жер берем деп сизге айтты эле? Бизге ошол вертолеттин полигондун жанында. Ал каерде? Миноборондун жери Фучикадан пригородныйдан түшкөндөн кийин. Ким жер десе ошол жерге алып барып, менин билгеним эле 2,5 киши. Мен билгеним эле. Эже эң азы канча бериптир жер үчүн? $1000 берген. $1000 канча? 4 сотук үчүнбү? 4 сотук үчүн. Эң көбүчү? Эң көптөрү эми 2,5. Мисалы үчүн мен өзүм деле $2,500 берип койгонум бар. Мисалы мен өзүм эле. Мен аны тергөөдө көрсөткөм, далили менен көрсөткөм. Тергөө кыймылдабагандан кийин эмне кылыш керек? Мына шайлоонун алдында эмне биз ак үйдүн алдына чыгып алып өзүбүз өрттөшүбүз керекпи? Мен даже ошого даярмын. Азыр жетим жесирлердин акчасын алып койгондо деген ушундайга барышка да даярмын мен. Туура айтасыз. Жанагы миграцияда мигрант болуп Россияда жүргөн биздин жарандарыбыз кара жумуш менен иштешет дагы, анан кийин деген тапкан тыйындарына ушул Бишкектен шаардан жер алып коеюн деп беришкен да. Анан булар деген эже клиенттерди, кардарларды, алданган адамдарды кантип табышат, иликтеп эдиңизби? Мына мисалы үчүн мына Абышева Майрам менин өзүмдүн жээн келиним. Ал менин чөнтөгүмдүн
менин доходумду, менин балдарымдын доходун жакшы билет. Анан булар деген ушундай маневрлар жасашат экен, даже ой макул мен жер алам дей электен мурда госрегистрге мага мынча тыйын берип койсоңуз мен чуркап барып ошол жерден документти жасай койсом деп туруп элестер экен. Күйөөсү болсо Рыспаев Сайпиден болсо мен ошол жерге мен айыл өкмөтү болуп шайланып атам. Мына мен деген бүтпөй калган институт документимди бүтүрүп, диплом алып туруп, мен ошол жерге высшее образование айыл өкмөт болом деп туруп ишеничке жүрөт. Пригородныйгабы? Ошол 177 контурдун айыл өкмөтү, булар өздөрү ушинтип бирин-бири шайлашат экен. Анан менин жээним ошол жерде айыл өкмөт болуп шайланып атат. Эмне үчүн мен ишенбешим керек деп туруп мен 4,5 миллион сомдон ашык акчага бүйүп койдум. Бул далилденгени, далилденбегендери дагы бар. Тергөөгө деген далилденбеген факты жок, көрсөтмө өтпөйт экен. Мен далилденгенин гана берип туруп көрсөтмө бере алдым. РПП ачыра алдым. Майрам Абышеваны үстүнөн арызды качан жаздыңыз? Мен 14 декабрда жазганмын. 9 күн бездействие болду. 9 күн крышалары чабылып. Сокулук роудысы. Ооба, Сокулук роудысы. Барам, келем, күндө 2 жолдан барам. Менин бутум сууктун күндө ошо Сокулуктун жолунда түшүп калды. Акыры аягында 23-үндө мен Майрам Абышеваны өзүм кармадым. Өзүм карматтым, оперди жетелеп барып туруп. Бензинин коюп берип туруп, же ушундайбы, мыйзам ушундайбы. Анда өкмөттөн айлыкты алып эмне болуп турат алар? Ооба. Элдин чөнтөгүнө булар да көз алайт, бензинин коюп. Кантип карматтыңыз эже? Бензинди коюп берип, үйүнө бардыңызбы? Офисине эле бардым. Мен телефон чалып, мен булардын алдынан өтө көп жолу өттүм да. Тууганбыз, келгиле, график түзөйлү. Bir ayda kança summadan berip tura alasın. Men al siler üçün, al mошенниктер üçün иштеген эмесмин мен. Бала чакамдын акчасын, неберелеримдин акчасын силер үчүн колуңарга салып берип отуруп атам мен. Силер үчүн иштеген эмесмин мен деп туруп, мен деген булар менен өтө көп сүйлөшүүлөр жүргүздүм. Жок, мени ташлан акирин колуңан келсе камат фактың барбы деп айтты. Тууган киши. Анан мен аркасынан аңдыдым дагы, ошол булар офистен офис алмаштырышат. Кулатова Правдадагы жанагы Аврора ресторанынын жанынан деген булар деген офис алышыптыр. Ошол жерде мен өзүм барып туруп Майрамды ошол жерден оперге өзүм кармап бердим. Ошуга мен мажбур болдум. Эми Сайпини да мен кармап берейинби? Кармап берем, 6 секунд кармап берем. Чыксын менен оперлер. Эже баягы алдангандар канча экен, ошонун ар бири менен жолуктуңуз деп. Ошолор алдангандар, ошол көп акчасын берип жер алат элем деп ушул жаңы мезгил партиясына алданган адамдар ар бири ушундай ачык айтып сиздей болуп аракет кылса, бир мындай жыйынтык болот эле да. Сиз жалгызсызбы же сиздин жаныңызда канча адам бар, канча адам алданыптыр? Мен ошол жерге алдангандар баары эле баягы общий булардын собраниялары бар да. Баягы элдер ызылдап качан жер деген күндө эле булар собрание чакыра калышат. Анан ошол жерде дагы анан стенага бир макеттерди жармаштырып алып, мынакей ипотечный квартира, могу деген момунча квадрат, момунча жылга эметесиңер, мына инвестор арап келе атат, мына өскөн ордодон бизге жерди бөлгөн атат, Дыйканбаев кол койдурган атат. Президентке чейин кирип чыгабыз, мына эртең киребиз деген собраниялар бар булар. Дыйканбаев кече кармалды эже? Дыйканбаев азыр ГКМБда сурак берип атат, интернеттен окуп жүрөбүз. Анан деген ошондой убакта деген бири-бирибизге бир шек алып, мындай ымдашып, сүйлөшүп, телефон алмашкандардан 200 киши менде. Анан деген көптөрү мына булардын бутактары өздөрү, мына мисалы үчүн $1000 алып кел десе үстүнө $1,500 кылып, $2,000 алып кел десе $2,500 кылып акча жеп алган бутактар бардыгы. Бардыгы бутакка айланып кеткен. Бардыгы булар сетевой маркетинг, пирамида болуп кеткен. Тазасы жок. Ошол эми баягы тазалары, которые өздөрү ишканасында иштейт, мына бул балдарга окшоп жөнөкөй балдар. Балдар булар көчөгө чыгайын десе ишенесиңер, кийип чыккан пальтосу жок аялдар бар да. Митингге чыгабыз дегенде кийип чыкканга бутунда өтүгү жок жигиттер бар. Көптөрү Россияда туруп алып үмүттөнүп атат. Бияка туугандарына акча салып ушу жаңы мезгилге акчаны берип койгула, мага жер киргизип койгун деген балдардын көптөрү Россияда жүрөт. Чогулам десе 2000ден ашык адам чогулат. Эл деген сел, эл толкуса бул Асаналиева, бул Абышевалар билбейм кандай жооп бере алат. Эмне байлыгы бар булардын эмесин төлөп койгондой. Эже Абышева бир бутагы дедиңиз, жаңы мезгил партиясынын бир бутагы. Абышеванын дагы Анара деген, Асылбек деген, Элмира деген, Анара деген бутактары бар. Ал бутактары чыга албайт, себеби алар өздөрү акча жеп койду деген шек бар. Биз телефон чалсак алар албайт. Алардын аркасынан 100дөн 200дөн кишилер ээрчиген. Эң азында 50 киши бар ошолордун артында. Бирок алар чыга албай жатпайбы? Аларды прикрывать этип, мына жер болот деп дагы деле алдап келатат. Мисалы үчүн тергөөдө мен Абышеванын үстүнөн жазганда ал тергөөчү деген жердин бар жок экенин тергеп билбей туруп кантип анын үстүнөн иш козгоду. Мисалы үчүн мен жалаачы болсом, ал деген тергөөчү деген түп тамырына жетип туруп анан иш козгогонго туура келди да. Биз далилдедик да ошону, жердин жок экенин. Биз айыл өкмөткө бардык, районго бардык, жер адистерине бардык, облуска бардык. Эми мынакей азыр мынакей Кудайым буйрса эртең мен уже ак үйгө барам ушул тема боюнча. Эже ошол Майрам Абышеваны сиз үстүнөн жана алдамчы деп жала эметиги арыз жаздыңыз да РОВДгачы. Анан арыз жазгандан кийин мынабу
Асаналиева Гүлжамал деген эмне дейт? Ага кайрылбадыңызбы? Ошол жетекчиси болуп калып атат да, партиянын. Асаналиева деген WhatsApp'тан сүйлөшүп атабыз. Ал деген сага окшогондордун далайын көргөн, менде опыт бар, жер боюнча эч ким камалбайт. Сен деген эч кандай фактың жок, далилиң жок. Бирок менин далилим бар, фактым бар, даже фото съемкаларым бар. Мен өзүм керек болсо ошол Асаналиеваны деген азыр эмнеге мен шанс берип аны үстүнөн заявление жазбай жатам. Себеби колду кол тааныйт. Майрам деген ошолдун деген берген акчасын өндүрүп алсын деп шанс берип атабыз. Элдин акчасы төлөнүп калсын. Ал каматкандан, аларды түрмөдө чирткенден бизге резон жок. Бизге сиздерге тыйын жок, кайтарыш бизге керек. тыйынды кайтарып берсин. Мына турган балдардын үйлөрүндө көмүрү жок. 4төн 6дан балдары бар. Балдарын көрсөң бутунда байпагы жок. Айнан ошон үчүн биз аларга шанс берип, мен Асаналиева менен көп жолу жолугушуу кылдым, телефон разговор кылдым, бирок бесполезно. Эми жазам. Асаналиеванын үстүнө менин фотосъемкаларым бар, аудиозапистерим бар. Ошолордун баардыгын тергөөгө тапшырам, мен жазам ошол заявленияны. Мен ушул убакка чейин шанс берип, убакыт берип келдим. Ооба. Мына Майрам Бутагын камалды, сен деген Майрамдын алган, элден алган ошо канча 1800 кишиңди, 900 кишиңди ошонун акчасын төлөп кой деп шанс берсек, мага жооп берген WhatsApp'та менде памятте сохраненный жооптор бар. Ошо Майрам Абышева Гүлжамал Асаналиевага берген да акчаны. Берген кишини көргөн кишилер бар, офисинде отурган чогуу жүргөн кишилер бар. Алар көрсөтмөнү деген тергөөгө жазып беришти, бирок тергөө кыймылдабаганда эмне кылышыбыз керек? Ошол туура айтасыз. Бүгүн деген эме сокулук роо эме тиги сокулук роодусу өзүңүз алып барып камап, кармап алып барып бергениңизден кийин, бензинин куюп алып барып бергенден кийин дагы кыймылдап айтат да, анан кийин прокурорго бардыңыз, Прокурорго мен сиз менен чогуу бардым, бирок деген түз эфирде айтып койсоңуз. Эми прокурор мына октябрь айында эле шайланган бала экен, прокуратурага келген бала экен. Анан бул ушул прокурор Тургунбаев прокурорлукка келгендин берегине жер мошенниктерден 2-3 киши жатат экен. ИВСте бар экен, иш козголгон экен. Анан могу биздин Абышева моюнча ал киши бизден биринчи угуптур. Мен бул өз контролума алам деп убада берди. Азыр мына жаңы жыл майрамды туура түшүнгүлө, анан олдо болуп аткан шайлоо иштери, ошон үчүн робуда азыр загружен иштеп атат. Бирок 11-инен баштап мен бул бүгүндөн баштап контроль, 11-инен баштап силер результат аласыңар. Акыркы айткан кишиңизге чейин тергөөгө алып келип сурак берип, материалды сотко өтүп, элдин пайдасына чечкенге биз көмөктөшпүз деп айтты. Эмети күнөөсүн далилдеп, Ооба, күнөөсүн далилдеп мыйзам чегинде. Бул жерде эч кандай мыйзам бузуу болбойт. Жанагындай коргоочу, анан кырыша деген сөздөр болбойт деп убадасын берди. Биз ишендик, жагын келген кишиге биз убакыт берели деп чечтик. Анан ошол жерде отурсак, ошол Майрам Абышева тиги СИЗОдо отурган жеринен өлүп калыптыр деген бирөө телефон чалды сизге. Провокациялар толтура болгон. Андан кийин деген тиги кайра баш коргоо чарасын көрүп карап атыптыр деген. Анан биз деген ошол Чүй областтык сотуна келдик. Биз эми ошол прокуратуранын алдына келип, ошол жерден суроо жооп кылайлы деп атканыбызда мага ошол жаңы мезгил партиясынан акчага күйгөн аялдагы күйгөн кулдардын бирөөсү мага телефон чалып, мага тиги чалды, бул чалды, Майрам Абышева эмеде ИВСте өлүп калды деп кабар берди. Анан эмне бул чындыкка жетиш үчүн кимдир бирөө ИВСте өлүп калыш керекпи? Же ушул чындыкка жетип элдин акчасын кайтарыш үчүн кимдир бирөөлөр камалыш керекпи? Үйдө өз тиричилигибизди кылып, мына могу балдар деген өздөрүнүн балдарына чыгып ишканасына барып иштеп нан таап бергендин ордунда сууктун күндө митинг кылып атып, көчөдө жүргөндөрү туура ишпи? Ошону айтсаңыз. Ошол Асаналиевага кайрылат элем, Гүлжамал, 5 мал намаз окуймун, мен состоятельная женщинамын деп сүйлөп гарылдагансың собранияда. Гарылдап состоятельный болсоң элдин акчасын төлөп кой. Кудай кантип сени жерди көтөртүп жүрөт. Мага аңкалдаганча сен мына элге чыгып жооп бер, алдамчы. Зубайда эже, жанагы алгандачы, элдерчи ушунчалык эме ишенчекпиз биз эмне үчүн деген тиги апартурлу колуна карматып коебуз. Же мындай жана нотариустан договор түзүлбөсө жөн эле бере беришиптир акчаны. Мындай кагаз жүзүндө да бергендер барбы экен? Кандай шартта берилиптир да ошол акчаны? Иликтегениңизде сурадыңызбы? Мен мисалы үчүн кагаз жүзүндө бердим. Биринчиден келиним болду. Мен тайэжеси болуп атпаймынбы күйөөсүнүн. Мен кагаз жүзүндө бердим. Ал деген мага партбилет жазып келди. Партиянын мүчөсү деп туруп неберелериме партбилет жазып келди. Ал партбилеттер деген кийин текшерилгенде деген ал жаңы мезгил партиясынын учетунда жок номерлер болуп чыкты. Лидер партия менен жолугушканыбызда болсо ал аял ошол убакта түрмөдө машинист болуп жаткан убагы болуп чыкты суроктору. Анан деген жердин деген 91 постановлениясын мага берип атпайбы? Вот трансформация болду, мына населенный пунктка муну деген Дыйканбаев жасап атат. Карта үчүн акча дегенде биз миллиондоп акчаларды бердик. Ошо бергенде кандай шартта? Сиз деген жанагы неме тилкат жаздырып алып бергенсиз да? Жок, тилкат дегенден арасында тилкат чоң суммаларда болгон, конечно. Чоң суммаларды, конечно, тилкат менен бергенмин. Көбүнчө тууган урук, тааныш билишчилик, на честное слового кетип калган. Башкалар дагы ошентиптирби? Ошондой эле беришкен. Эми баягы арзан жерди айтса, тем более партия убада берип атса, жаңы мезгил убада берип атса, анан партияга ишенбесе анда Кыргызстандан чыгып эле кетиш керек анда. Партиялар ушул ишти кылып аткан болсо. Зубайда эже, мындай да, мен жаңы мезгил деген партия бар экенин сизден угуп атам. Буга чейин укпаптырмын биринчиден. Экинчиден, демек
журналист болуп мен укпасам, демек бул деген жанагындай саясий партия эмес да, баягы саясий шайлоолорго катышыш керек болчу да, партия болгондон кийинчи, анан ындайдыр бир өздөрүнүн ар бир өлкөдөгү кырдаалга окуяларга байланыштуу партия мындай бир өзүнүн оюн, позициясын билдирип, баягындай массалык маалымат каражаттарында сүйлөп, журналисттер тааныш керек эле да. Демек булар партия түзгөнү менен кагаз барбы жок экенин мен билбейм. Сиз кызыктыңызбы? Партия деген кагаз барбы жок экен? Ооба, партия деген министрдин отчетун көрдүм. Google'дан бар экен. Рита Сулайманова лидер экен. Жанагы Асаналиева дегени, Асаналиева Гүлжамал дегени, ИО дегени болсо жаңы алтын доор деп туруп, алдагы юстициядан өтүп, регистрация кылып, алда партия ачып алыптыр. Булардын деген заслугасын да карап чыктым. Булар алдагандан башка элге эч кандай жакшылык кылган эмес. Булардын эч кандай башка жумушту да жасаган эмес. Башка эч нерсе жасаган эмес. Толку алдамчылык. Партиялык жумуштарды да. Мына азырда уланып келет. Жаңы квитанциялар жазылып атат. Мына мисалы үчүн мен отказываюсь, давай верни мои деньги десе, менин ордума башка кишини алып атат. Башка киши күйүп атат менин ордума. Андай эже мына түз эфирден пайдаланыпчы. Айтмакмын элдерге. Жаңы мезгилди Асаналиеваны эгерде деген бергениңер чын болсо, эми алдын ала эскертип койбойлу башка дагы алданбаш үчүн. Мен ошо дагы деле уланып, мына ошо бутактар көтөрүп барып, могу орун бошоду. Ой, мына понедельник күнү решение жазабыз, боло кой, айнанайын бере кой. Бул 2000 долларлык арзандап 50 миңге түштү десе, алданып жүрбөгүлө айнанайын эл. Калай калк, алданбагыла. Бул жерде деген алданып жүрүп, үйүн алдырган, алданып жүрүп өлүп калган кишилер бар. Акчаларды булар деген аябай жакшы опытный мошенниктер экен. Срок давность дегенди билет экен. Мен мына 19-жылы февралда илечкемин. Эгер мен дагы кичине көзүмдү жумуп, тууганым ошол жерде отурат деп ишенсем, мен да алданмакмын. Срок давность дегенге такайт экен булар. Булар көп адамдардын акчасын срок давность кылып жеп кетти. Жаңы мезгил партиясы, Гүлжамал Асаналиева. Мына мен бетиме эле айтты Гүлжамал Асаналиева. Мен сага окшогондордун далайын көргөм, колуңан эчтеке келбейт. Мен деген Абыкеев Кыдыр, авангард стилдин зам директорунун аялымын, менин колум ак үйгө чейин жетет деп айтты. Менин колум Дыйканбаевка жеткен үчүн менин документимди жасап атат деп айтты. Мына ошол запистер менде, аудио запистер бар. Мен аны керек болсо тергөөчүлөргө тапшырам, тергөө иштери башталганда мен флешка кылып даярдап койгонмун. Мендеги сиздин телефонуңузбу? Сиз акча бердиңиз беле? Канча бергенсиз? 1000 доллар. 1000 доллар, 4 соттукка 1000 долларга 4 соттук жер алам дегенсиз да? Анан аны жөнүнө берип койгонсузбу? Жетеги договор, кагаз менен. Бизге мындай билет чыкканда мындай кызыл көрсөткөнү гана элге чыгып атат дегенин берген. Билет деген ал деген неме да? Баягы партиянын мүчөсү деген сөз да. Ошондо ушуну алсаңар часток жет деген. Биз каттан Канчаны бердиңиз? Канча болду? 19-жылы берген. 19-жыл кайсы айда? Мен майда орозо болчу да. Орозо болчу анан баягы. Кимдин колуна бергенсиз? Айнагүл деген баягы ким деген. Айнагүл? Жок, ким деген. Жана Асаналиев. Байке, сиз деген кимге акча берсеңиз, анын аты фамилиясын да билбей турбайсызбы? Мен каттан мен. Анда эмне 1000 доллар сизге асмандан түштүбү? Эгерде деген сиз маңдайыңыздан чыккан адамга кармата бергидейчи. Ал деген чоң акча да. Мой жан тууган болот да. Анан бу эже чыккыргандан кийин орозонун күнүндө келип оозун ачып отурганда ошондо бергенбиз. Ай Кудай. Сиз канча бердиңиз Байке? Ошондо эле бергенмин ошол. Канча акча? 1000 доллар бергем ошону. Кимдин колуна бергенсиз? Ошол мындай эле тааныш эле колуна бергем, тааныш кишине. Атын айтпайсызбы? Майрам Абышеванын колуна бергенсизби? Азыр эже айтып аткан. Зубайда эже айтып атпайбы? Майрам Абышева деп атат. Ошонун колуна бергенсизби? 1000 доллар бергенсизби? Сизчи Байке? 2000 бердим. 2000 доллар 2 участок алам деп 2000 доллар бергенсиз, кимдин колуна бергенсиз? Ошо Майрам Абышева дейм. Өзүнүн колуна бергенсиз? Сизчи Байке? Мен деле ошол. Канча бергенсиз? Мен 2000 доллар бергем. Эми 2 участок алам деп. Участок алам. Майрамдын колуна карматкансызбы? Ушул эженин колуна карматкан. Асаналиева могу. Так, Гүлжамал Асаналиева дегендинби? Ошол мындай эмелери да жана бул эже айткандай бутактарын берген да. Ошондой бастап берем. Бутактар болот. Канча балаңыз бар? Мен азыр 3 балам бар. Азыр мына ошо берип алданып, мына азыр ушул эмеге. Өзүңүздүн үйүңүздө жашайсызбы? Квартирант каяк өзүм. Квартирант? Ошо жерге шоктак алам деп коюп, азыр ушул эмеге түшкөн. Каякта иштейсиз? Биз өзүбүз бригадада иштейбиз азыр. Сизчи канча бергенсиз? Мен 3000 доллар алып барып бергем. Мага звонить этип айткандан мен үйүнө алып барып бергем. Майрам Абышеванын үйүнө. Ушундай участок аласың. Мага эртең бүрсү күнү чыгат деген.
макул деп мен ошого коймо кылбай үйүнө алып барып Андан бери бергенмин. канча убакыт өттү? Мен өткөнүнө 2,5 жыл болду мен бергениме. Мына мен азыр квартирада жашайм азыр. Мына азыр ошо балдарыма үй кылам деген акчаны берип коюп, мына жыртык өтүк менен ушинтип күндүн суугунда иштеп жүрөбүз суукта. 4 балам бар. Мен ошол акчам болсо, мен эгер ошол жерин тийсе, мен Майрам Агушеванын артынан эмес, изине баспайт элем мен бул жолго. Мен ошо Бери аткандачы байке бирдеке жаздырып албадыңарбы? мага жаздырып берем деди. Эртең саат 9-да кел, 9-да жолугабыз, сенин картаңды чыгарып берем, доверенасыңды. Акчаны бергенде неме тил катты жазып берсеңиз, анан акча берем десеңиз болмок экен. Мага айтты да, мага ишенип кой, эртең менен 9-да кел деди. Макул анда эртең менен келем деп мен саат 9-да, кечки саат 9-да мен акчаны алып барып бергем үйүнө. Ушул жерге алып келип бер дегенде. $3000 мен курттай санап барып бергем. Анан эртесин 9-га барбадыңызбы? Эртесин 9-да барып таппадым да ордунан. Местасынан таппай калдым да. Ошол бойдон издеп, мына ушул күнү мына ушундай чыгып атат дегенден мен ушуга келип кайрылып отурам мынакей күндүн суугунда. Болбосо мен эгер акчамды алдатпаган болбогонда мен артынан эмес, изине түшпөйт элем бул аялдын. Эми Мен азыр бунун бутактарына айтып коерум. Бир гана жерим, мага жердин да кереги жок. Мага балдарым баккан мондай күндүн суугунда мага акчамды эле берип койсун. Жакшынакай эле. Мен булардын атынан да, изинен да баспайм акчамды берсе. Мага ошол гана керек. байке эми башка Чындык гана керек мага. чындык Элге айтарым. Эгер мындай машинистага алданбагыла, документиңерди алмайынча акча бербегиле. Мындай алдамчылар көп болот. Мындай тил кат жаздырып, сүрөтүн көрмөйүнчө силер эч качан акча сунуштабагыла. Мыйзамдаш керек ал нерсени да. Анан да мага окшоп монтип күндүн суугунда жумуштан бала чакаңарды бакканга эме кылбагыла. Алданбагыла эч качан мындай жерлерге. Эми чындыкты күтүп туралы. Сиз канча акча бердиңиз байке? Байкем болот. Чогуу. Апа, кандайсыз? Сиз канча акча бердиңиз? Мен болсо ошо партиянын мүчөсүмүн. Мен да ошо кыздар менен иштешип. Партияда канча убакыттан бери мүчөсүз? 10 жылдан бери мүчөсүмүн. 12 жылда үйүм алдыргам убагында. Ой, мүчөлөрдү дагы алдайт бекен. Ооба, ошондой экен. Эң агында ошо 2018 жылы Гүлжамалга 6 кишиге балдарым болуп 6 кишиге акча бергем. Ошо. Мүчөсү болуп туруп өзүңүз акча бердиңиз беле? Ооба. Биз эртең решение жазабыз, мына жазабыз деп мен өзүм ооруйм, көбүрөөк үйдө болом. Ошо. Канча акча бердиңиз сиз? Ошондо 180 миң. 180 миң сом бергенсиз. Ооба. 2 участокабы? 180 миң бердим. 2 участок берем деди беле. Балдарыңызга жер алып берейин дедиңиз беле? Ооба да. Канча балаңыз бар? 5 балам бар. Канча небереңиз бар? Неберем 25 неберем бар. 6 чөбүрөм бар. Ошо. Караганда булар эч кимди аябайт экен анда. Ооба, мыйзам чегинде ушу. Мыйзам иштесин. Мен ошого тилектешмин. Мыйзам. Сиз канча бердиңиз? $1000. Иә. $1000. $1000. Кимдин колуна карматкансыз? Ушул өзүнүн немесине карматканбыз. Гүлжамал Асаналиева дегенби? Ошол эле. Качан бергенсиз? Орозо телекте. Кайсы ай, кайсы жыл? Ноябрь. Кайсы жыл? 2018. 2018 ноябрьбы? 2 жылдан ашыптыр, э? Канча балаңыз бар? 4. Каякта иштейсиз? Курузда иштейбиз. Эми Гүлжамал Асаналиеванын колуна өзүңүз карматкансызбы? Ооба, өзүм. Экөөңөрдү беттештире турган болсо далилдей аласызбы? Үйүнө алып баргансызбы же каяка алып баргансыз? Үйүнө алып баргам. Үйүнө? Мына достор, жаңы мезгил саясий партиясынын милдетин аткаруучу Асаналиева Гүлжамал дагы канча элди алдайт дейт. Ага мыйзамдын тиешеси жокпу дейт. Бул киши Гүлжамал Асаналиева жооп бериш үчүн үстүнөн арыз жазылыш керек да, же жазылган барыз? Жазылыш керек да. Сиз канча бергенсиз дейин? Биз $3000 бердик эле досум экөөбүз. Мына Зоя эженин цехинде иштеп жатыпчы. Келип алып кеткен. Офиске алып берелсиз эле. Ошол мына фичкадан да үстүндө. Эки адамдан $3000 канча жер берем деп алган? 4 сотиктен 8 сотик жер беребиз деп алган. Эки. Анын документи деле жок, өзү деле жок. Азыр эми эмне кылсаңар колуңардан кыл далилдеп алгыла деп жатат. Ана срок годности коет экен. Срок годности түгөнүп калса жерин күйүп кетет. Досум Москвадан келе албай жатат. Сиз Мына Зоя эженин цехинде иштеп жатып берген.
Тиги досуңузду дагы чакырып бер деген экенсиз да, жер алалы деген экенсиз да. Жок, көз ошондо ошол цехте иштечү. Биз 2008 жазда бергенбиз да. 2018. Эми ал срок годности койгон күйүп кетсе эмне кылабыз, кимге барабыз? Ооба. Сиз канча акча бергенсиз? Мен $1000 берген. $1000. Бир участка алам деп. Качан бергенсиз? 2018-жылы. Аха. Ошол Кимдин колуна бергенсиз? Майрам Абышеванын колуга Колуна берген. карап аткансыз. Аха. Ошол бойдон жер жок, же акчабыз жок, же бир дайын эмес. Өзүм бул жерде квартирада турам. Канча балаңыз бар? 4 балам бар. 4 балаңыз бар. Сизчи? Мен деле ошондой алдамчылык менен Канча акча бердиңиз? $1,500 бердим. Кимдин колуна? Майрам эженин колуна берген, Зоя эжем цехинде иштейбиз, сварщикпиз. 2019-жылы бергенбиз биз. Эч кабар жок, жыйынтык жок. Жер жок, Жер жок, же акча жок. жаңы мезгил жер берем деп элди алдаганыңды токтот деген немени кармап алыштыр. Эми мен Facebook'ta отурган биздин мекендештериме кайрылып кетейинчи. Садаган кетейиндер, Кыргызстанда жер участкасы берилбейт. Берсе мамлекеттик ишканалар, мамлекеттик мекемелер берет. Айылдарда айыл өкмөтү үлүш жерди берет. Эч айланайын жер берилип атат экен, анан кийин деген $1000 экен, анан $2000 экен десе жүгүрүп барып акчаңарды бере калып алданбагыла. Кимге акча берсеңер дагы жакшынакай кылып тил кат берет. Анан жанагындай частный эмес, мамлекеттик нотариустар бар го. Мамлекеттик нотариустарга барып, ошолор аркылуу мыйзам жагынан бекемдеп алышыңар керек да. Себеби дегенде жанагы жеке нотариустар дагы сатылат, аны билесиздер да. Жеке нотариустар сатылат. Жеке нотариустар ушундай жанагындай уюшулган топ кылмышкерлердин топтору бар го, ошол алдамчылар. Ошолор менен чоң иштешет буларчы. Ошондуктан силерден суранам, алданып, ыйлап, мыйзамдаша албай, себеби дегенде ар бир жаран юрист эмес да. Ошондуктан алданып, ыйлап, анан кийин деген сотко тыйын коротуп, анан кийин жанагынтип мына Зубайда эже айтып атат, Ашыркулова эжекебиз айтып атат, милициянын машинасына бензин куюп берип, өзүм барып карматып каматтым деп атат да. Ошондой нерселерден алдын оолак болуш үчүн алдын алып, мен деген эже чакырганда жүгүрүп келе калдым. Себеби дегенде жанагындай жер боюнча алдангандар аябай көп да, укмуш көп. Мен журналист болуп жүрүп, мындай маселени мен көп көргөнмүн, көп укканмын, көп материал даярдаганмын да. Жер маселеси боюнча бул маселе өтө мындай серьезный маселе да, орусча айткандачы. Мен деген силерден суранып кетем, ушул түз эфирди колдон келишинче аябай көп группаларга өзүңөр дагы бөлүшүп берсеңиздер. Себеби дегенде жаңы мезгил деген саясий партия Гүлжамал Асаналиеванын аты аталды. Авангард стиль деген курулуш компаниясынын аты аталды. Анан кийин деген жанагы Дыйканбаев жакында иш козголуп камалды го, ошол Дыйканбаевдин ысымы аталды. Ушундай бир чоң ысымдар аталып атат. Алар деген ушул алдамчылык схемасын түзүп алышкан окшойт дагы. Мына канчалаган элдер, мына Зубайда эженин айтканына мен кошулам. Үйүндө жылуу пальтосу жок, жылуу өтүгү жок, акчасын берип коюп, же жерден жок, же болбосо акчадан жок. Ушинтип кыйналып жүрүшөт. Биржада иштейм деп бир байке айтты. Биржада иштейт экен. Биржада иштеп, ушул өзүнүн эмгеги менен бешине тери менен чогулткан акчасын жерге берип коюп, мына алданып отурат да. Силерден суранам. Көптөн көп суранам, ушул түз эфирди бөлүшүп, таратып колдон келишинче коюңуздар. Жаңы мезгил саясий партиясынан андагы болуп келе кал, сага деген тиги мүчөлүктү бере калабыз, анан кийин деген неме кыла калабыз, жер бере калабыз деп алдап алдагандарга колуна түшүп калбасын. Ушул түз эфирди көргөндөн кийин элдер деген жаңы мезгил партиясынан башка дагы жер беребиз дегендерге алданбашы керек да. Себеби дегенде ар бир акчаны адам деген өзүнүн кара тери менен табат да. Анан кийин деген $1000 мен үчүн аябай чоң акча. $1000 азыр өтө чоң акча. Ошол $1000 бериптир, $1,5 миң бериптир. Мына эже 4,5 миллион сомумду бергем деп атат.
Анан кийин деген эженин колунда иштеген кызматкерлеринен бери барып акчасын алып кетиптир да. Мына эң кеми $1000, болбосо $1,500, $2,500, $3,000 беришкен экен ушул участок алам депчи. Ошол түз эфир ушу менен аяктады. Майрам Абышеванын үстүнөн жазылган арыздын негизинде 2 айга камалган. Бүгүн баш коргоо чарасы Чүй областтык сотунда каралды. Ошол Сокулук райондук сотунун чечими күчүндө калтырылды. Майрам Абышева азыр Сокулук районунун СИЗОсунда отурат. Анан кийин деген ошол Сокулук районунун прокурору Турганбаев дедиңизби, Зубайда эже? Турдубаев беле? Тургунбаев, Сокулук райондук прокурор Тургунбаев мырзанын убадасы боюнча мына азыр мына шайлоо майрам болгондугуна байланыштуу 11-январдан баштап тергөө катуу уланат деди. Буюрса Кудайым кааласа ишенип туралы ошол сөзгө. Себеби дегенде ар бир укук коргоо структураларында, күч структураларында иштеген биздин милиция кызматкери болобу, прокуратура болобу, ГКНБ болобу, сот болобу, кимиси болсо өзүнүн жумушун мыкты аткарыш керек. Түз эфирде сүйлөп атсам машинасын дырылдап менин жанымда турат. Ар бир укук коргоо күч структураларында иштеген элдин жарандардын укуктарын коргогон милиция, сот, прокуратура, ГКНБ өзүнүн ишин мыкты аткарыш керек дагы. Анан тыкылдап ушул элдин немесин, элдин ызылдаган маселесин чечиш керек. Ушуну менен түз эфир аяктады. Ушул түз эфирди бөлүшүп коюңуздар, суранам. Себеби дегенде мен көз карансыз журналист катары элдин көйгөйүн, элдин маселесин коомго жеткирип, бийликке жеткирип, жашоону жок дегенде бир аз болсо дагы жеңилдеткенге аракет кылып жүрөм. Сиздерге чоң рахмат. Кийинки түз эфирге чейин аман туруңуздар.